Биздин бул сабак банковский карточкалар жөнүндө болот. Кайсы банктын кандай карточкалары керек жана аны Binance'га кантип байлайбыз. Кеттик анда. Ал үчүн биз подробнее деген жактан способ оплаты деген тандайбыз. Оң жагында добавить способ оплаты. Муну басабыз. Бул жерде Кыргызстан банктарынан Optima банк бар. Андан кийин Коммерческий банк Кыргызстан бар. Демир банк бар. Андан кийин М-банк бар. М-банк бул ошол эле Кыргызстан банкы, бирок буга номерди байлайбыз. Тиги Кыргызстан банк дегенге карточканын бетиндеги 16-ны жазабыз. Анан дагы бирөө бул L-карт. Биз азыр Optima банкты байлайбыз, калгандардын баары окшош эле. Optima банк тандайбыз. Так, номери банковской карты бул жерге банковский картаны жазабыз. 41 69 58 53. Binance'тын эрежеси боюнча картанын бардыгы өзүңүзгө катталган болуш керек. Башка бирөөнүн картасы менен төлөгөнгө жана башка бирөөнүн картасына төлөм кабыл алганга болбойт. Бирок эгер өзүңүзгө карта ача албасаңыз, анда башка досуңуздун, кызыңыздын, балаңыздын, ата энеңиздин карталарын байласаңыз болот. Ордердин условиясына жазып коесуз ошонучу. Карта менин атымда эмес, карта бул кишинин атында депчи. Бирок эгер башка бирөөнүн картасын байласаңыз, сделка болуп атканда ортодо спорный момент жаралып калса, сиз апелляция бересиз. Апелляция бергенде бардыгы Binance'тын эрежеси менен болуш керек да. Ошол жерден сиздин картаңыз өзүңүзгө тиешелүү эмес, башка үчүнчү кишиге тиешелүү карта болсо, анда сиз утулуп каласыз. Ошондуктан баарын эреже менен кылабыз. Эгер картаңар жок болсо, анда барып өзүңөрдүн атыңарга карта ачтырышыңар керек. Подтвердить. Телефонго SMS жөнөтпөйбүз. 116 508. Успешно добавлено дейт. Биз Optima картабызды азыр эле коштук. Дагы кош үчүн ошол эле. Добавить способ оплаты. Мисалы М-банк. М-банк. Бияка атыңызды жазасыз. 500, 400, 300 телефон номеріңізді жазасыз. М-банкка байланган. Бул жерге банк код дейт. Банк код кайра эле деген өзүңүздүн номерди жазып койсоңуз болот. Бияка бул жерге жөнөңүз. Подтвердить дейсиз. Так, сабакты жыйынтыктай турган болсок, кайсы банктардан бизге кандай карточкалар керек? Ал үчүн бул жерден KGS кыргыз сомун тандайбыз. Андан кийин способы оплаты. Optima банк, М-банк, L-карт. Эгер L-картыңыз жок болсо, L-карт жазатып коюңуз. Демир банк, Коммерческий банк Кыргызстан, перевод по карте дейт. Ал ошол да. РСК банк, KICB бар. Ушуларын атып кой, U-Money дейт. Ушунун баарын жазатып койсоңуз болот. Анткени, допустим, Fast USD KG деген сиз деп коелу. Бул жерге Optima банк менен М-банк бар экен да. Астына мисалы Демир банк, KICB, L-карт деп кошуп койсоңуз, сиздин клиенттер көбүрөөк болот. Бирөөнүн мисалы только L-карты бар, Optima банкы жок. Ал L-карты бар киши сизден албайт, ылдый түшөт, мына бул Лариса 65 дегенден алышы мүмкүн. Ошон үчүн канчалык көбүрөөк опция болсо, ошончолук өзүңүзгө жакшы. Анда бул сабак бүттү, кийинки сабакка өтөбүз.